Энергетика тармагы өтө оор абалда. Токтогул суу сактагычындагы суунун көлөмү өткөн жылга салыштырмалуу 3 миллиард кубка азайган. Анын үстүнө быйыл электр энергиясына болгон ички муктаждык 5% өскөн. ГЭСтеги суунун көлөмүн туруктуу кармап туруу үчүн Кыргызстан электр энергияны Казакстан менен Өзбекстандан импорттоо каргасыз болууда. Мындай маселелер көпкө узарса, өлкөнүн энерго тармагы сазга батат деген энергетика жана өнөр жай министри Кубанычбек Турдубаев тарифти көтөрүү жолу менен гана энергетикалык кризистин алдын алууга болорун айтат. Энергетиканын экономикасын эч кандай саясаттык инструмент менен жөнгө салууга болбойт. Ошон үчүн бүгүн биздин азыркы бийлик тараптан, министрлик тараптан ушундай сунуштар киргизилип атат. Энергетиканын экономикасын тим коюп, экономиканын закондоруна ылайык иш алып баралы деп. Биздин оюбузча ушул жагдай гана биздин энергетиканы саздан суруп чыга алат, анан өнүгүүгө жол берет. Министр энергетикалык коопсуздукту камсыздоо максатында сунушталган электр энергиясынын жаңы тарифи калыс жана адилеттүү деген пикирде. Айтымында жаңы тариф муктаждарга жардам болуп, бардык жарандар социалдык абалына жараша төлөй баштайт. Алсак, турмуш шарты катаал 110 миңден ашык үй бүлөлөргө 700 кВт өлчөмүндөгү айлык ченем алынып, алтын ген комбинаттары тескерисинче 1 кВт-саатына 476 тыйындан төлөйт. Жаңы тариф боюнча аз камсыз болгон үй бүлөлөргө 1 кВт-саат 74 тыйынды түзөт. Ал азыркы тарифке салыштырмалуу 3% аз. Толу жана шарты катаал райондорго 1 сом 4 тыйындан берилип, 700 кВт-саат өлчөмүндөгү айлык ченем алынып салынат. Жашоо турмушу жакшы үй бүлөлөргө 1 сом 48 тыйындан сатылат. Алардын кышкы мезгилде электр энергиясын пайдалануусу 1000 кВт-сааттан ашса, электр кубаттуулугу 2 сом 29 тыйындан эсептелет. Кыргызстандын энерго тармагындагы карызы 129 миллиард сомго жеткен. Ал насиялардын төлөө убактысына 1-2 жыл гана убакыт калды. Андан улам тарифти көтөрүү учурдун талабы дейт серепчи Медербек Саидов. Айтымында андай чоң карыздан тариф 77 тыйын болгон учурда кутулуу мүмкүн эмес. Ал алтын кен комбинаттарына тарифти мындан да жогорулатуу керектигин айтат. Бизде чоң алтын чыгаруу заводторубуз бар. Мисалы, Кумтөр, ошондой эле жер үй, алар болгону 2 сом 50 тыйындан көрөт, сатып алышат 1 кВт. А бирок алар болууга оборудованияга көптөгөн миллиондогон доллар акча коротушат. Ошолордун тарифтерин 2 эсе көтөрүп, казынаны азыр 500 миллион токсо, алар жылына 1 миллиард төккөнгө мүмкүнчүлүктөрү бар да негизи сом. Бирок эмнегедир биздин өкмөт ушултай бир эме карабайт да ушундай тарифтердичи. Айрым жарандык активисттер энергетикадагы маселени тарифти көтөрбөстөн чечсе болот деген нааразычылыктарын билдирип, ал үчүн электр тогун алып саткан ортомчу компаниялардын ишмердүүлүгүн жоюу керектигин айтууда. Энергетика жана өнөр жай министри Кубанычбек Турдубаев электр тогун ташыган 29 жеке компаниянын да тарифтик саясаты реформаланарын билдирди. Азыр энергетиканын чыгымдарын эске алалы деп саясат жүргүзүп атабыз. Биз ушундай компанияларга азыр бирдиктүү тариф коебуз. Энергетиканын кызыкчылыгын сактап, энергетикага тиешелүү кирешелерди камсыз кыла турган принципке келебиз дагы. Анан бул компаниялар биздин оюбузча күчтүү компаниялар ушул жаатта калат, майда тура эмес иштеген компаниялар өзүнөн өзү жок болот. Жаңы тарифтин көмөгү менен өлкө энергетикалык кризистен 2025 жылга чейин чыгат дейт президент Садыр Жапаров. Ал бул тармакка бөлүнгөн каражаттар өз максатына жетпей, аз камсыз болгон үй бүлөлөр менен жетиштүү шартта жашагандарга бирдей тариф сунушталып келгенин билдирген. Сунушталган жаңы тарифтик долбоор август айына чейин коомдук талкууга коюлат, ага чейин өзгөртүүлөр киргизилет. Талай Гүлрматова, Самат Дөөлөтаконов, 5-канал.